WhatsApp менен эле айтып койсо болот да, дааватка келген кишилерчи. Азыркы может мезгилдин талабы чыгар, мен ага каршылыгым жок динчиликке. Адамдын көңүлүнөн да ал негизичи, барган адам өзү эле барат да. Бирок алар дагы бир чети аракет кылып атат да. Азыр эшикти такканда отургучакты, ошол намазканага барып эле даават айтса болот да. Даават азыр баары интернет жетиштүү эле окуп болду. Үйгө барып айткандан көрө интернет аркылуу айтса деле ошо азыр мүмкүн да. Билмейби, кыдырган туура эмес, ошо таңкылатып эле ар ким тынчына ала беришет экен. Кыдырып жанагы динчиликке чакыргандары туура эмес деп ойлойм. Себеби ар кимдин өзүнүн каалоосу менен болуш керек, аны мажбурлоп кажети жок. Биздин убакта мисалы союз учурунда дин деген адамдын башын айланткан апийим деп окуткан. Эми азыркы может мезгилдин талабы чыгар, мен ага каршылыгым жок динчиликке. Бирок үймө үй кыдырып элдерди тартуулары туура эмес деп эсептейм. Мисалы үчүн айыл жерине барса алардын баставы бар да, бастап менен эле айтып койсо болот да, даватка келген кишилерчи. Ошол эми менин оюм пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын кезинен бери эле ошол кыдырып дават болгон. Кыргызстанда дават болгондон бери көп адамдар жакшы жака өзгөрүлдү. Мен ойлойм ошол үймө үй кыдырганды калтырыш керек, пайдасы көп болот. Жамандыктан кайтарып жакшылыкка чакырышат. Интернетке айтса болот, бирок дин мээнет менен келет да, кадам ар бир баскан кадамына сооп болот. Ошого үймө үй кыдырган жакшы эле болот деген ойдомун мен. Адамдын көңүлүнөн да ал негизичи, барган адам өзү эле барат да. Бирок билбейм, мен айылдан үймө үй келип калчу да, анан үйдөгүлөрдү чыкпай эле чыгарып койчу, жок деп койчу дей берчи да. Анын эмесин билбейт экенмин кандай экенин, бирок үймө үй кыдырганды эле мындай десем жакшы эле го дейм негизи. Мындай барып дават айтканчы, дават айткан негизи өзү жакшы эле нерсе го. Интернеттен деле уккан экөө бирдей эле го деп ойлойм мен шылса. Интернеттен деле жакшы, үйдө кыдырып айтсаң деле жакшы. Конечно, эми азыр көбөйдү. Допустим, мен өзүм случайында эле бир эки үчөө болуп кеткен, что даватка келип чакырып, анан жанагы өзүнүн сөздөрүн туура эмес формулировка кылып туруп, анан мындай айтып алышкандар болгон. Мен аны түшүнүп тургам, анан бирок алар дагы бир чети аракет кылып атат да. Туура эмес да. Азыр эшикти такканда отургучакты, ошол намазканага барып эле даат айтса болот да. Мен жактырбайм, алар келгенде жаап коем. Бизге интернеттен карайбыз, же мечитке барабыз, бизге болору жаштарга. Даат азыр баары интернет жетиштүү эле окуп болду. Үйгө барып айткандан көрө интернет аркылуу айтса деле ошо азыр мүмкүн да. Ошону туура көрөм мен, интернет аркылуу үйгө барып айтканча, интернет аркылуу үйдө барып, үйгө барганда ар ким ар кандай кабыл алат да. Кээ бирөө мындай кандай десем туура эмес кабыл алгандар бар, туура кабыл алгандар бар. Ошон үчүн интернет аркылуу айтса деле азыр толук ошо үйгө үймө үй кыдырганды туура көрбөйм да. Үймө үй кыдырган туура эмес, ошо таңкылатып эле ар ким тынчына ала беришет экен да. Андан дагы барыңыз деп мындай бир заставить эткен сыяктуу айтышат да. Анан бирөө туура эмес кабыл алат. Соц тармактар аркылуу айта берсе болот. Айта берсе болот. Зыяны жок эменин. Дааваттын зыяны жок, бирок интернет менен айтканы туура. Аркылуу жеңилирээк болот да. Чын ар ким үйүнө барып тыкылдап көп убакыт короп, ушу интернет аркылуу эле тарап койгон.